Силерді сүйдіріп сүйкімді болған аль валю жана көп бала төрөп бере көп бала төрөп бергенге жарактуу боло ден соолугунан жанан бар тарауына. ошондой аялга үйлөнгүлө эмне үчүн албетте мен қиамат күнү пайгамбарлардын жанында өзүмдөн башка пайгамбарлардын жанында жалпы пайгамбарлардын жанында үммөтүмдүн көптүгү менен силер менен не кылам сыймыктанам деген азирети умар Роделан анху чечкенді маселелерди чечкенді қадамдарға бат барған билесиздер умар роахуда ушинтип айткан силер көп балалуу болгула кайсынысы аркылуу ырыскы таап жээриңерди билбейсиңер деп кудай таалам беріп мисалы жети балалуу же сегиз балалы же он балалы боло тұрған болсок мысалы, да эми балким сизди қарай тұрған балаңыз ортоңку балаңыз болып калышы мүмкін же чу балаңыз болушу мүмкін балким улуу балаңыз болуп калышы мүмкүн кээ бир балдарыңыз илим менен кетет кээ бир балдарыңыз менен кетеді таланты менен кетет ар ким ар кайсы жагына ар кандай талант болот да ошолор дагы бир балаңыз чыгышы мүмкүн багбанчылыкты же дыйканчылыкты же мал чарбаны жакшы көрүп мен ушуну менен иштейм эң негизгиси беш маал намазымды бекем окуйюн адал арамды так кесе билип алсам құранды арабча окуп құранды жалпылай мағынасын түсіне тұрғандай деңгейде арабша үйрөнүп алсам анан салт сана үрп адаттардың барын так орду менен үйрөнүп алсам мен айылга кетейінші айылда таза абада келет дей тұрған бір балаңыз чыгышы мүмкүн ошол негизи эле ошого үйрөтүш керек пайгамбарыбыздын хадиси барго мага чейинки жөнөтүлгөн пайгамбарлардын баардыгы бир сыйрадан койчулук кесипти аркалашкан депчи анан аны сары койчулукту дагы дыйканчылыкты да багбанчылыкты бир сыйра баланы жумшап үйрөтүп койбосок эртеңки күнү жашоо кыргызстан аны үчүн бир жөнөкөй сыяктуу эле көрүнүп калышы мүмкүн же болбосо жанагы сынган кылыч кел кел экөөнү окуса баягы бүтүн кылыч болуп калат эмеспи көчмөндөрдүн кагылышы ошогоа окшогон китептерди окубасак он сегизинчи он тогузунчу кылымда кандай гана каарман аталарыбыз өткөн кандай душмандар чыккан өзүнүн эле балдарынан чыккан начарлары жакшылары чыккан бычакка саптусу чыккан ушулардын бардығына ой жүгүртүү эмне болуп калат экен болып болуп мүмкін екен экен ошон үчүн ушундай ә, китептерди да кошо окутуп коюп тарихи китептерди көп оқыта турган болсақ сахабалардың ошол эле динибиздеги пайгамбарлардын баянына салыштырып ой жүгірткөнгө эмне кылат өтө чоң ә, жардам берет ана жана пайдубалду болуп берет экен мына ошондой эгерде ә, ден соолукка байланыштуу көп бала ә, төрөп бергенге ә, тарбиялап бергенге мүмкүнчүлүгү болбой калса эми ал айла жок анан көп бала төрөп бергенге мүмкүнчүлүгү болып туруп деле кээде эмне кылат бир бала же эки бала болду дейт андай болбой калат анткени кайсы балаңар менен ырыскы таап жедиңерди билбейсиңер деп азирети умар родилован айтқан.